Раби, давай отнеси тачку, принеси. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери көп жылдардан бери Красный Речкадагы атайын жалпы билим берүү мектеп-интернатына дайым барып турушат. Бул рейдтагы борбордук аппаратынын кызматкерлери жаңы жылдык майрам менен куттуктоо максатында балдар үйүнө барышты. Жалпысынан 150 000 сомдук азык-түлүк, кир жуучу каражаттар, сыналгы, кеңсе товарлар, жаңы жылдык белектер интернаттын директору Мерим Мадияровага тапшырылып, бөбөктөр үчүн атайын майрамдык майрам уюштурулду. Kolumdu saldım kaymakta, şakeye girdi çoğultum. İlem vardım appama, appam olsun momincim. Ben iladım momincim, Ritsa gel momincim. Recep verdim momincim. ИИМдин кадрлар башкы башкармалыгынын тарбия иштери боюнча бөлүм башчысы Жыргал Абджалиев, Ысык Ата райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы Улан Бектемишев, Ички иштер министрлигинин атынан окуучуларды жаңы жыл менен куттуктап, бекем ден соолук, бейкуттукту жана окууларына ийгиликтерди каалады. Келген 2020-жылыңар менен чын жүрөктөн ички иштер министрлигинин өздүк курамынын атынан куттуктайм сиздерди. Сиздерге ушул жылда жакшылыктар болсун, жакшы жетишкендиктер болсун, окууларыңарда ар дайым жакшы акыл эстүү балдар болгула. Могли поздравить за то, что многие дети из вас были на каникулах начала. Вас всех поздравляю с Новым годом. Желаю вам крепкого здоровья, успехов, воспитателям. Спасибо за то, что воспитываете таких детей. Бүгүнкү күнү Красный Речкадагы мектеп-интернатында республика боюнча 7 жаштан 16 жашка чейинки 133 майып балдар тарбияланат. Ички иштер министри ар убакта көңүл буруу жана камкордукту талап кылган балдардын окуусуна, тамактануусуна, тарбиясына өзгөчө көңүл бурат.